Мен турган жер Ош шаары, ХБКдагы Достук Групп курулуш компаниясы курган Ак Бата турак жайында турам. Толугу менен кирпич менен тургузулган дом бул. Адамдар жашайт, давно эле ремонтко берилген. Квартирабыз мына подъездде, жетинчи этажда. Мына паспорт стол, гипермаркет Фрунзе, два прораба, Эл Базар бар го, ошол жактан жүрүп келе бересиздер. Бул жакта Элитстройдун домдору. Эми бул башка компания, буга салыштырбагыла. Просто бир чогуу жерде, чогуу түшүп калган да бир жерде бул домдорчу. Ошол. Мына подъезд, жетинчи этаж, чыгыңыздар, достор. Достор, квартирага келип калдым. Мына байкаңыздар, эки лифтти тең уже установка кылып коюптур. Мага ошол жери жакты эмнегедир. Эки лифттен чыгып эле мына тушту карасаңыздар, бир бөлмөлүү квартира сатылат. Этажы дагы ходовой, жетинчи этаж, элестетиңиздер. Бир бөлмө, 41 квадрат метр. Мына бронь эшикти ачып, бисмилля деп туруп кирип келе бересиздер. Зал, кухня, оң жак санузел, сол жак гардеробный. Түшүндүңүздөр, а? Жүрүңүздөр, эми ушул жактан баштайлы. Жетинчи этаж, бир бөлмө, 41 квадрат метр. Мына паровой батарейкалар, кондердун местосы, күн тиет экен. Ушундай сонун конок бөлмө, менимче, баарыңыздарга эле жакса керек. ТВ зонасы менен албетте эле. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Кухняга кирейли. Мына до потолка гарнитурлар жасалган. Мына көрдүңүздөрбү, газ бар, отопление центральный, суу, свет, бүт баардыгы жакшы. Этажы дагы 7 экен. Мына газдын счетчигин көрдүңүздөр. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, мындай айтыңыздарчы. Менимче, баардыгын эле айтып түшүндүрүп койдум окшойт уже. Мына гарнитурлар дагы до потолка жасалган. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Санузелдерине кезек келип калды. Бул кол пол чайкаган раковина, унитаз, ванна, Аристон. И бул жак гардеробный. Гардеробный. Автомат мына жак. Сырттан бирөө чалса, ачып койсоңуздар болот, мына кнопканы мындай басып туруп эле. Ошол. Мынаны бассаңыздар, свет жанат, өчөт. Так. 41 квадрат метр. Ээсинин номери экранда жазылуу. Этажы дагы жакшы, 7 болуп атат. Баасына келе турган болсок, 53 миң долларга бааланды и түшүрүп берет. Соодалашуу жолу бар. Азыр эми эски домдогу бир комнаталар деле 50 миң доллардан сатылып атат. Эми ага караганда мына жаңы домдон жаңы ремонту менен бир комната квартира алсаңыздар, утасыздар. Акылдуу адам келип жаңы домду алат албетте эле. Эми эски домго карагандачы. 53 миң доллар, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кыла бериңиздер.